Это я. Ой, простите, это не я. Вот я. Өлкөбүздөгү мүмкүнчүлүгү чектелген бөбөктөр үчүн Мегагого нет интернет порталы көрчү кандай угулуп жатат долбоорун 2014-жылы ишке ашырган. Анда угуусу начар балдарга арналган сурдо котормосу бар мультфильмдер алгачкы ирет көргөзүлгөн эле. Ал эми аталган долбоордун алкагындагы кезектеги иш чара бүгүн болот. Бүгүн саат 9:30да кинотеатр Россияда «Оз. Нашествие летучих обезьян» атактуу мультфильмди көрсөтөбүз. Ага атайын сурдопереводду даярдап, бөбөктөргө мүмкүнчүлүктөрү чектелген мультфильм даярдаганбыз. Бунун максаты ушундай бөбөктөргө атайын чоң тасманын бет ачарын ачып, түшүнгөндөй кылып, аларга атайын кичинекей майрам кылган атабыз. Бүгүн өтө турган иш чарага угуусу начар балдар интернатынан 300гө чукул тарбиялануучулар катышат. Анда өспүрүмдөргө арналган жаңы анимациялык мульт тасма көрсөтүлөт. Эске салсак, ушул жылдын февраль айында Россия кинотеатрында «Аэротачка» аталышындагы мультфильм тартууланган эле. Үчүнчү көрсөтүүбүз бизде ушул 2 жыл боюнча. Ар дайым ушундай Голливудтан тартылган, Россиядан тартылган мультиктерди алып келип, алардын компаниялардан, дистрибуционный компаниялардан уруксат алып, сурдо котормону даярдап, ошентип тартуулайбыз. Ошондой эле кичинекей конокторго долбоордун өнөктөштөрү тарабынан таттуу азыктар, ширелер берилет. Уюштуруучулардын айтымында, алар балдардын маанайын көтөрүп, эстен кеткис сезимдерди тартуулаганга даяр. Көрчү кандай угулуп жатат долбоору келечекте бул сыяктуу иш чараларды борбор калаада гана эмес, Кыргызстандын жалпы аймагында өткөрүп турууну пландашууда. Региондордо балдарды чогултуп, атайын тасманы көрсөткөнгө кыйынчылыктар бар. Анан партнерлор бар болсо, биз дайыма чакырабыз. Партнерлор менен бир ишти кылып, атайын аймактарда кичинекей балдарга деле көрсөтсөк болот. Ошондуктан партнерлор бар болсо аймактарда, биз дайыма ачыкпыз. Жакынкы арада долбоордун алкагында дудуктардын тилинде жаңсап түшүндүрө турган беш мультфильм жарыкка чыгат. Учурда уюштуруучулар аларды даярдоонун үстүндө иштеп жаткан чагы.